Эне дегенге үч эле тамга кетет. Э, н, е. Эне. Үч тамга. Эне деген бар болгону үч тамга. Кандай гана жагымдуу сөз укканга. Эгер энең келип олтурбаса төрүңдө, сен пайдасы жок алтын сарай курсаң да. Ойлоп көрсөк, биз чындыкты оболу, башка сөзүң үч тамгадай болобу? Миң миллион сөздү билгил турмушта. Бул үч тамга бардыгынан жогору. Бул үч тамга баатырларды төрөгөн. Бул үч тамга генийлерди жөлөгөн. Бул үч тамга аппак арча бешикке сени дагы, мени дагы бөлөгөн. Үч тамгада күндүн жарык таңы бар. Үч тамгада бул жашоонун шаңы бар. Бул үч тамга турса эгер жаныңда, бул дүйнөдө каалаганың баары бар. Бул үч тамга сенин бийик бактың да. Үч тамганын сыйлоо керек салтыңда. Бейиш деген Мухаммед сап айткандай, үч тамганын таманынын астында. Үч тамга бар демек, ойноп күлөлү. Үч тамга ал сактайт үйдү, бүлөнү. Үч тамганын ордун эч ким баса албайт. Үч тамганы барктап дайым жүрөлү. Энелерди барктап дайым жүрөлү. Бул жерди мен мынабу ж бекер молтегиче окуса болот. Болду энди.